КВГ ишенет бугачы. Ооба, ишенип. Бүт ушуга ишенип калдым дейт. Өткөндө дагы алып кетем дедим, сиз көтөрбөйт экенсиң деп. Болду, болду, Шаке, муну аз калды, Шаке, аз калды. Өткөндө дагы айткан. Жылдырды кичине служебный. Кичине бир ступенька, э. Блин, главное, считать сколько. Ведущий у нас был. Мен өзүм база сатып алгам, 6 гектар жер, битумный ямам бар. 10 миллионго сатып берейин дедим. Кечээ Стамбулда жолугуп, сүйлөшүп келдим. Эми азыр дагы эме кылып атам, Эфес компания менен договор түзүп, франшизасын алып атам. Пепси Коланын заводун курайын деп атам. Жалпы 1,5 миң адам иштейт экен, рабочий место. Пепси Кола чыгат, Эфес кийин чыгат. Ал база менин лично өзүмдүкү да. Жакшы. Жазга чейин куруп, ишке киргизип койдум да. Күнүнө 50 фура чыгат экен бир күндө. Нефтезаводдо, нефтебаза эмнеге алып барбайбы? Нефтебаза завод, ал акамки да, а бул база мен лично өзүм, собственный, лично өзүм алып келем. Оптовый бензин, оптовый дизель, битум полностью. Мурман ака, блядь, өзү 1 килограмм битум алып кел дейт, Сулайманович. Анан кийин: «Шаке, мынауну мага бер». Эй, мен сиз мына 120 миллион карыз болуп калдыңыз. Сен берем, Шаке, берем, мен мына битумду сатпай эч кимге. Камчы өлтүрөт мени, успеть этпей калсам. Мен Уфага барып келдим. Уфадан Салаватка 260 километр экен, 2,5 саат жүрөсүң машина менен дедим. Бирөө 1 килограмм алып келет. Казак болбойт. Салаваттыкы 12 жылга гарантиясы. На то пошло деп болуп калар деген. Аяшыга дагы кечээ мына немени алып бердим мен. Биздин кыздарга. Бриллиант. Шейко. 25 миң доллар ким, Аяшка алып бердиңби? 12 миң долларга Шакегин алып бердим эле. Немеси болбойсо болбойт экен дегенде. 37 миң доллар. Аны табып, мен сенин жаныңда эле табып берип. Жакшы, молодец. Пока есть возможность. Чоңдордун аялдары сразу эле баалап коет көргөндө эле. Кечээ Акмат аканын аялы суктанып болбой калды дейт го. Тойго барып. Кайсы, Келдибектинби? Келдибек. Алар билет сразу. Ошол жери молодец, блин, эркек ал. Эй, Акмат, көрдүңбү, блин, сволочь деп.